Ойноко, сен Жоошбайдын кызысыңбы? Ооба. Мен чыгып алдың бирөөнүн өрүүгө. А сурап жесең берем го, чыгып түшүрүп. Түшүп кетсең не болот? Түш анакы. Түшпөйм. Бирөөнүн өрүгүнөн. Атаң урушат, Жоошбайга айтам сен. Түш. Атам урушпайт. Неге урушпайт? Өзү аркадагы шакта отурат. Ой. Ассалам алейкум, Эргеш Айшта, кандайсыз, жакшысыз? О, атаң озуга. Э, Жоошбай. А баарың эле чыгып агыла. Кайсарды чакыр. Баары биринчи Кайсарды айтам да. Ай, Оскарарны чакыр, Мүкеңди чакыр баягы. Мени чакат го. Болду эми, Айшта. Чыгат да. Айдан го жерден түшкөн жеп алар. Чакыр шолорду. Түш жака. Э деп отурасың. Таяк менен Ыргытпасаңыз, Айшта, коюңчу, Айшта. Башка жериңе тийсе эмне болот? 30 отжиманиядан 100 отжиманияны үч поток бөлүп жасагандай чарчап калыптым го. О, кимге лайк басып атасыз, э? Эч кимге лайк. Байкабай калыпсыз да, мынтип отуруп, а? Жок, Инстаграмда эле отурат элем. Инстаграмдан басат да анан лайкты. Качан көрдүңүз Ватсапка кирип алып лайк басып отурганын, а? Жок, жаным, реклама чыгып калды, лайк басып. А, рекламалар сулуу экен. Жок, мен уже куник болуп калдым да, 10 жыл. Вообще сизчи, вообще. Жан, койчу эми ушу. Дайыма эле койчу, койчу, касак кетиресиз дагы. Анча нерсеге эле таарына бересиң, а, койчу эми. Сизге мынча нерсе мен көзүм менен качыңыз. Жок, Айжан, мен сага өзү көптөн бери бир сөз айтайын деп жүрөт. Постоянно сиз бир сөз айтасыз, бир сөз менен мени жибитип аласыз, болду. Айтып берейинчи эми, койчу эми. Айтып берейинчи эми, пожалуйста. Айтыңызчы, майли, айтыңыз. Айжан, сен билесиңби? Сенчи мындай кызып турган, мындай точкага сайылган үтүк сыяктуусуң да. Неге? Ар дайым менин жүрөгүм күйдүрүп, өзүңө сүйдүрөсүң. Ушинтесиз да анан. Билесизби, жан, мурда эки жолу баягы боюнда болгом го. Дагы боюнда болуп калса, баягындай неожиданный эми да, эми баягындай попой боюнда болуп калса да, мындай попой, попой, попой боюнда болуп калса да. Айжан, бир азга помпой боюңда болбой эле. Эми мен боюмда дебедим, айттым да, койдум. Эми, Айжан, азыр эки Эми мен ишимди жакшы бир чоңойтуп ала берейинчи эми. Айжан, эми жакшы эле түшүнүп кое берсең болот да эми. Койчу эми, Айжан. Алло, кандайсыз? Жакшы, рахмат, сиз өзүңүз кандайсыз? Жок, мен бүгүн чыга албайм да үйдөн. Макул, азыр бир айласын таап чыгам. Макул. Таңда узун балдар. Канча жолу айттым, мынаны жыйнап кой бир чекеге деп. Эки уулум бар, экөө тең кылып. Эмне кылып жүрүп, азыр кылып коебуз, азыр кылып коем деп экөө тең жок. Караганда ошо иштерди кылышым керек эми. Оскар. Дагы бала келтат да. Оу! Атаңды оозунан кое бер, балдар, эмне кармап алдың дагы? Карап койбойсуңбу балдарыңды? Не болду дагы? Өрүктүн башында жүрөт. Өрүк жейби? Өрүк жеп жүрүшөт. Акмактар. Мен балам сага ушундай тарбия бердим беле? Балам жегенден кийин мага да алып келсең болот эле да, балам. Кой тамашаңды. Мен эмнени айтып атам, сен мени айтасың. Эй, эми өрүк болгондон кийин жейт да туурабы? Болду, кой бере, уят, чоп-чоң киши. А, бир от сура беремин. Болсом сатат элем сага. Эй, эч кимиң жок болсо ким жейт ал өрүктөрдү, эй? Ал Ал кызым. Айтып кой балдарыңа. Болду эми, кой бере, уят, эй, чоп-чоң киши. Эй, жогушпай. Бетиң барбы, балам? Постоянно уят кыласың. Бир күн чаян, бир күн сен. Бар, үйгө кир. Настроение жок да. Не болду дагы? Неге настроениең жок? Кече Лига чемпионду көрдүңбү? Ие, көрбөй болом, аны көрдүм да. Көрдүңбү? А? Кимге болеть этесиң? Барсага да, Барса. Наполини көрбөдүңбү? 3-1ге айырып салды го. Сенчи? Мен Реалда. Не болду анан Реалың, ишенген Реалың? Эй, шундай болуп калды, жеңилип калып. Жеңилет да, конечно. Мен сага айттым. Барсага өт, бизге өт. Аркаңан эки адам жаз, анын аркасынан эки адам жаз болуп кетесиң дедим го. Койчу. Хоть беда, хоть всегда Реалом. Көрдүң? Мындай сөздөр чыккан. Сен келесо, даже сөздү туура айта албайсың. Ана кандай? Хоть победа, хоть беда, я с Реалом навсегда болот. А, баары бир Реалга болеть этесиң, а? Не? Реалга болеть, ичиңден Реал деп атасың. Эй, келесо, мен сага сөзү жөн эле туурлап бердим. Кандай Реал? Реал дейсиң, Реал. Реалга болеть эткен күнү мен өзүмдү өзүм өлтүрөм. Эй, ичиңде ушу Реал деп турат да. Реал. Эй, Эргеш! Эргеш де, мен Реалга болеть этпейм. Балта кана, балта. Мына коюп коеюн да муну азыр. Короче, Барса Кетмең бар. Реал. Ким бар Барсада? Эй, билсең, Барсада Лионель Месси бар. Алты жолу золотой мяч алган. Дагы ким бар? Дагы Луис Суарес бар. Тиштейт. Ол любойун тиштеп, жеп тиштейт. Луи? Луис Суарес. Тишим жакка чыгып турат. Шолар барбы? Силерде ким бар, силерде? Бизде Брегемич бар. Шол жакшы ойнойт. Эң күчтүү. Ким? Брегемич. Берегимович? Брегемич деген бар. Эй, акмак, ал Ибрагимович. Ал Реалда ойнобойт, ал Миланда ойнойт го. Ой, Милан. Милан. Миланда ойнойт. Ооба. Бизде дагы бензин бар. Бензин? Бензин бар. Бензин сатасыңарбы силер? Топ ойнойт бензин деген эң күчтүү Эй, футболист. акмак, ал Бензема, бензин эмес. А, бензин. Даже сен аттарын жакшы билбейт Билем, экенсиң. сону. Реал бар бир. Реал, кара, Реалдагы баарын тааныйсың. Азыр айтсам, баарын тааныйсың Реалдан. Эй, сен өзүң тааныбайт экенсиң. Мен тааныйм дейм оюнду көрүп. Зато бизди кал башкарат. Кел? Кал. Жылжылап. Зиданбы? О, сен футболисттериң ойнойт го. Күндөн көзү алып топ тебе албай калат, көрүнбөй. Ошо кал дегениңе бир анекдот эсиме түшүп кетти да. Бир күнү эки бит жолугуп калыптыр да, бит бар го. Бирөө сураптыр экинсинен, каяка кетасың десе, мен Марселонун чачына чай ичкени дептир. Чай ичкен? Анан экинчиси айтыптыр, не кыласың Марселонун чачына, бас Зидандыкына барабыз десе, баягы биринчиси, Зидандыкында не кыласың, Зидандын башында даже чач жок го, эчтеке жок, не кылабыз десе, ал жерде чай ичпейбиз, лыжа учабыз дептир да. Не, күлбөйсүңбү? Мен шылдыңдай. Шылдыңдан Күлкүлүү эмес о. Утулгандан. Реал. Реал болуп атат, сен мазактаба Реалды. Барса, Барса күчтүү бар. Реал, тур, Реал күчтүү. Эй, кимди чакырабыз? Чакыра футболист. Давай. Топ ойноп. Эй, эй, күнөө, Берке. Берке мияка. Айтасың азыр. Эй, көрдүңбү аны? Реалды көрдүңбү? Реал. Форманы кара, Реал. Көрдүңбү? Башка форма жокпу, эй? Ким күчтүү? Реал күчтүү. Реал күчтүү, көрдүңбү, Реал? Реалда Бензема ойнойт. Бензема ойнойт. Модрич ойнойт. Модрич ойнойт, көрдүңбү? Эй, 2 метрлик Куртуа воротага турат. 2 метр. Реал. 2 метр Куртуа. Көрдүң, Куртуа да. Сен молодецсиң. Мына балам, көрдүң балам. Атаңа рахмат сен. Шунча сүрттү. Атың ким? Варан. Ким? Абдуварам. Турдали. Ким дейт? Ким дейт? Бир балам да айтты да. Кайта аскары. Шылдыңдабы? Эй, Көрдүң го. Мен ишимди кылайын болупту. Чал, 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 турсаңыз, турсаңыз, бассаңыз, бассаңыз. Эмне болду, эмне? Кече айттым эле го сизге, помпой, помпой, мындай помпой боюмда болот дедим эле го ошо, помпой, помпой. Айжан, эмне болду, Айжан? Эмне, тынччылыкпы? Бол, бол, кет. Бол, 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 матас, бол. Бол, бол, кеттик анда. Мына красавчик кимдин күйөөсү экен? Мен да ошол сенин күйөөң. Өзү сизге турмушка чыгып, бут калдык, ушундай туруш. Жаштыгыбызда жаман бир сыры пара болгонбуз экөөбүз. Даярсызбы? Ооба, күттүк, бол, сени эле күтүп атам да. Азыр эме, кош майды алдыңыз, а? Ооба, алдым, алдым. Канча алдыңыз? 5000 алдым. 5000. Дагы бир 5000 кошуп алың, 10 000 кылып, а? Ошол. Канча? 5000 кошуп, 10 000 кылып алып алың дейм. Эмнеге 5000 дагы? Базарга барайлы. Азыр мен себет кылам, э? Себет кылбасам, буяка себет алып барбасам уят болот. Ана Кайсарды алып келген нерседен. Ана кудагыйга материал алышым керек. Дагы бир эки куда кудагыйдын апасы, эжеси, бир тууган сиңдилерине мен материал тапшырышым керек. Сарпай кылышым керек. Мен курук кол барбайм. О, уят. Ой, тобо го. Эй, аялдар ушундай болор болбос нерсеңер менен жаман тажаттыңар дейм. Ошол эч кимге кереги жок себетиң, материалдарың алыштын ордуна ушул акчасын, ошонун акчасын ошо эки жашка бер. Ошолор кийин өздөрү отдельно жашагандан кийин 1-2 сом болсо дагы пайдасы тиет. Ол материалын барат дагы бир мындай сандыкка салат, ошол бойдон чирип кетет, чычкандар жебей. Себетиңи эч ким жебейт башка. Ай, сиз аялдар ишиге кирише бербең, түшүндүңүзбү? Ай, эртең сөз болот. Бири-бири менен пычы-пычы сөз кылышат. Кайсар мындай нерсе көтөрүп кетти. Ал салт, о алыстан бери келаткан салт. Салт, салт, салт деп мындай ысырапчылыкты да ойлош керек адам. Эртең наракка барганда кантип жооп бересиң ушунча нерсени ысырап кылып, акчаны чачып? Эй, бул акчаны да мындай ойлоп, балдарың мен ойноп тапкан жокпуз. Баары бир материал алып барышым керек да мен. Курук кол менен барбайм го. Болсо өзүңүз бара бериң. Я барбайм, өзүңүз бар. Барбайсыңбы? Барбайм. Барбайсың, а? Жок. Кантип барам мен, колумда материалым жок, эчтекеси жок. А? Как раз бүгүн ашым бар эле да, мына 5000ге ошо эчтете окшойм. Эй, мындай кечирим сурап кой эми, мен туура эмесмин дегишти дагы билбейсиз да. Өзүнчө мага. Кечир, болуптур. Кайсар, жаным, бүгүн бара турган жерибиз вечер. Жаным, сен мени кечир. Алабызбы? Алабыз деп атам ошо. Мен албайт дедим. Анау кудагыйдынчы кайненеси бар, эжелери бар, сиңдилери бар. Баардыгын алып барышым керек. Уят, баардыгынан алып койгонмун мен. Өлгөн апасына чейин алып берем. Баш эми бол эми. Көп сүйлөбөй. Алып бересиз, а? Токтоп, токтоп. Баргандан кийин келжиңдеп ичип албаң, түшүндүңүзбү? Эми ичпейм, ал дегенде көңүл үчүн ал. Көңүл үчүн өткөн озорго келгенсиз. Макул, бас, бас, көп сүйлөбөй. Бас. Себет кылабыз, а, бро? Саат канча болуп болбой экен эми тез-тез. Саатым да жок. Болбойсуңбу тез-тез эми, барайлы, кеч калабыз го. Эй, туруп туруңчу, азыр бир мүнөт. Эй, азыр дегениңе 2 саат болду. Бол, тез-тез, таң дозун катын. Боёнуп алайынчы, боёнуп алайын кичине, боёнуп. Бар дейм азыр. Барбай коем азыр, бол тез жак. Эй, сени ким карайт ал жакта? Эй, сен эч ким карабайт, боёносуң, боёнбойсуң. Может, карайттыр, сиз каяктан билесиз? Бас, тез-тез. Чыгып атам, мына чыгып атам. Барчаяны сен. Эми жакшыраак барайын деп атпаймынбы? Эй, ким карайт сага, тезирээк баспайсың. Эй, жата бербестен ишиңерди кылгыла. Жобушпай, момунбай. Тур, иштерди бүтүргүлө. Айжан, жата бербегин, жата бербегин. Болду, бас, ал жаш бала эле сага. Эй. Аз айтпасаңыз кылбайт да булар. Как будто биз жок, алар үйдү ууруп кетет. Бас буякка. Бо, бүтүрүп койгула. Мадам, Эй! Эй, бача! Үйдө бирар кимсе бармы? Эй! Ким бар? Алимин Темирлер бармы? Эй, бача! Не болду? Эй, ким бар? Эй, ассалому алейкум, бача. Жакшымысыз? Бала чакалар жакшымы? Мындай карасам, үйлөрдө кара нерсе бар экен. Ошо сен окшойсуң, а, кара нерсе. Жок, мени жакшы түшүнүң. Мен силерди мындай баары силер жөнүндө мен баары нерсени билем. Мына колуңузду бериң да. Мына. Атыңыз Моминми? Ана? Аскар Алинин баласы. Ооба. 10 күнү алдын мына больницага жаткансыз. Калтак жеп. Неме калтак? Балдар менен. Эй, жок. Мени туруп. Мени, эй, Момун. Эй, мен силерди кетип атасыз. Эй, болду? Калтак жейсиң. Салам алейкум. Алейкум салам. Чыңдабайбы? Жакшымысыз? Үйгө келген конок кандай кылбайт. Болду? Кандай кой, бу аферист. Бар, үйгө кир, мен өзүм сүйлөшөм. Үйгө кир, бар. Бир жакшы бала десем болот. Болду, сен. Сиз укаңызбы? Ооба, менин укам болот. Капа болуш жок, өзү кичине пейил ушундай. Жакшымысыз? Жакшы. Мен силерге мына келечегиңерди ачып берем да мен. Жүз Мен келечек коюп үйгө кирип сүйлөшөбүз. Эй, рахмат. Мынаны алып алайын, байлыгым. Бир дуба кылайлы, а? Бир дуба кылайлык. Так. Бактыңызды берсин. Хамиша жакшы күндөрдү көрөлүк, э? Амин. Ох, жакшы. Так, бача. Зор нерсе айтайынбы? Айтчы. Так. Сиз жакшы адам экенсиз. Айтчы, рахмат. Деген. Байкап атам. Мен Үйүңөр окутулган. Үйүңөргө мына мазары топурагы чачылган экен. Мен байкадым. Аялыңыз бармы? Аялым бар. Чакырың. Айжан. Бери келчи. Балдар, бачалар бар, а? Менче бачалар, а? Бачалар бар, а? Бир кыз, бир уул. Ооба, бир кыз, бир уул бар. Кайненеңиз бармы? Мен ушул келинчектен бир жаман нерселерди көрүп атам. Эмнени? Кайненеңиз сиз менен урушат, өтө күнүнө урушат. Сизди отурсаңыз да, турсаңыз дагы сизге күн бербейт. Туурабы? Жатсам. Хайми? Хай. Жатсам дагы күн бербейт. Ким бул? Лөлө. Мен бактыңызды ачам. Ушу жакшы жашайсыңар. Кайненең менен. Жакшы жашайлы. Жакшы жашайлы. Мен алдыбайм, мен алдыбайм. Бачаларым бар, менче. Мен алдыбайм. Бача, менин дагы бачаларым бар. Аларды мен багышым керек. Беребиз. Канча бересиз? Жок. Керек 10 000 болот. Ошол келишпейм, 10 000 болот. Бер. Так. Жакшы. Кичине жеңилдедиңерби? Дуа кылыңыз. Дуа кылсаңыз жеңилдейбиз да. Так, азыр. Эй, атам менен апам келсе не деп жооп беребиз? Сиз өлүп калсаңыз мени жегенден көрө экөөбүздү жеген жакшы да. Алып чыгайынбы? Бар, алып чык. Баары жакшы болот, бача. Жакшы болобу точно? Жакшы болот. Окуп берем, жакшылап дуа кылып берем. Так. Ошол 50 000. Бир дуа кылайлы. Амин, Аллах. Болду. Жакшы болот. Эми бачалар, менин үйүмдө да бачам бар. Мен үйгө кетишим керек. Жакшы карыйлар, силер турбагыла. Сиз лучше массаж кылып отуруң. Себеби жакшы болсун, э? Мен кеттим. Так, турбаңыздар, э? Узатпайлыбы? Жок. Массаж кылың, келин бала. Массаж, жакшылап массаж кылың. Жок, чай керек эмес. Сонун болду ата, э. Ортодо мощный ойнодук, э, баягы. Жаман көрсөттүң бар. Сиз дагы атак ничего экенсиз. Кудалар жакшы жештеди. Мощный кылып. Бир жаштар эмес деп серги алып. Жүрүңүз. Балдар, кана. Нурел, Матико. Жакшы, Апа, келиңиздер. Келиң, келиң. Кандай балам, жакшы? Жакшы болуп келдиңиздерби? Ооба, рахмат. Чың көйнөккө чыгып атпышпы? Бата калың, а. Амин. Ушул тойлор болсун, тойдон кийин бойлор болсун, Аллаху акбар. Сонун болду, а. Эй, не экөөң лөл алдап кеткен адам менен капып отурасың? Коюмчу, эмнени айтып атасың? Тамаша да, эми көңүлүн көтөрөйүн. Кызым Айжан, мынаны ал дагы, Нурелди чакыр, Мадикону чакыр, баардыгыңар осы келе, биз курсагыбыз той келдик, э. Таасир этиптир. Болду, мынаны алып кой, кызым, а, жакшы, өтө сонун болду. Келиниң башкача болду дейм да бүгүн. Мен келин дайыма башкача жүрөт да, мен келиним. Ата, апа, тойдон сүйлөбөйсүздөр, эмне жаңылыктар, эмне болуп атат? Өтө сонун болду. Ай, тойго ушундай дасторконду чачып коюптур дейсен, гриль десең гриль, балык десең балык, бар жок сонун кылып коюптур. Эй, той майлы, той наракта турсун, балам. О, бир лөлү чыгыптыр да. Угуп келдик азыр. Адамдарга үйүнө киреткенде дагы сиз андай экенсиз, сиз мындай экенсиз деп алдап туруп, акчаларын алып чыгып кетип калышат экен. Биз олтурган жерде аялдардычы, ал алтындар менен алдап кетиптир да. Мен да бир эки эркек менен сүйлөштүм, үйдөн малдарын жетелеп кетет. Баардыгын жегиле, мен жооп берем, мени апам урушпайт. Айжан, эмне болду? Апа, ата, короче, мындай болду да, мындай болду: үйгө тааныбаган эле бир лөлү келди да, лөлү келди да, көз ачык экен. Анан болсо үйүңөрдүн ичинде мазардын топурагы себилген дедилер. Анан ону окуттук, балаңыз өлөт дейт, ону окуттук, анан экөөбүздүн мамилебизди окуттук. Сонун болот буюрса, апа, жот болуп жасатып койду. Эмне деп былжырап атасың сен? Окуттук, апа, сонун. Эмнени окуттуң?